Машиналардан түгүлүп калдык чындап келгенде. Канчага чейин күтүүгө болот? Мына жерде энелер турат, энелер, мына 70ке чыгайын деген энелер, бара энеңер бар эмессиңерби силердеги? 70ке чыгайын деп турган. Омбудсменге, акыйкатчыга кайрылам мына. Ошолор кыймылдабаса, биздин ат уулдар, патриот жигиттер кыймылдасын андай болсо. Ошолор элим деген жигиттер, эл үчүн деген болсо, мына биз ошолордон күтүп калдык. Биз мамлекеттен эч нерсе күтүүгө болбой калды. Ооба. 1,5 ай болду. 2 ай болду ол жерде жүргөндөргө. Ызылдасак, эптеп алып кетет, ызылдабасак, жата берет экен деп турат ушу боюнча. А бүгүнкү абалды карагыла өзүңөр. Кандай абалда турабыз? Өткөнкү потокто автобуста клиенттер кетти. Могу жерде водительдер экинчи жолу калып кетип атабыз могу жерде. Водительдер жалгыз эле эмес, келинчектерибиз бар, 7 айлык боюнда бар, аялдарыбыз менен жатабыз. Жегенге уже акчабыз калбады. Билбейбиз каяка кайрылышты. Водительдер деле киши го. Кайрылып койгула, бизге болгон кол коюп койгула, мына жерде калган туугандарды салып кетебиз. Колдон келишинче салып кетебиз. Кол коюп койгула, кетип калайлы. 2 ай болду, уялсаңар болобу, өкмөт? Издебеген өкмөттөр таркасын, парламенттен кетсин. Качанга чейин биз ушинтип, кыргыздар ушинтип ар жерде жүрө беребиз көчмөн болуп? Качанга чейин парламент иштебейт, бизди ойлобойт? Кечээ бир парламенттин заседаниясын угуп калдык: оорулууларды ошол жерге таштагыла, соолорун алып келгиле дептир. Бул жакта неме, ишенген врачыңар барбы же ишенген больницаңар барбы, оорулууларды ушул жерге таштагыла деген? Ошол кайсы депутат ошол ойлонуп сүйлөсүн, ошол депутат ошол жерден чыгып кетсин, өзү билип алып кетсин бизди бул жерден. Алып кетпесе, парламент таркасын. Жаткандарды ойлошпойт экен. Бул жерде кандай болуп жатат? Бул жер сыз заги, матрас бергени менен жерден заг өтөт экен. Чатыр куруп бергени менен чатырдын үстү тешик экен. Жамгыр жаап атат. Отуруп эле чыгып атабыз анын ичинде, шамалдан эле коргонуп. Мына тигилген чатырлар дагы таз жерге тигилиптир, ошон үчүн. Бул жерде оорулар, таза адам ооруйт бул жерде 2-3 күн жатса. Сүйлөгүлө, конкретно сүйлөгүлө барып. Анан ошо число бүгүн 14-май. Мына жерде элдер сиздердин болуп жаткан прямой эфир сессияңарды көрүп жатат. Сессияда бир адам ушул жерде адам жөнүндө сүйлөбөптүр. Кайдагы эле жок машинанын тонировкасы, калып кеткен эски союздан калган здание жөнүндө сөз кылып атасыңар. Силерге бул эл керек эмеспи? Ооба. Өкмөт, элди карап койгула. Эртең шайлоодо эл керек силерге. Эртең шайлоодо эл керек. Эл болбосо, шайлоо болбойт. Элди карагыла, эй, элди карагыла. Кар жаап атат, кар. Кар жаап атат, мына карагыла. Вирус болсо, кана ким ооруду? Кана каяктан көрсөтүп атасыңар оорулуу вирустарды? Вирус жок. Баары эле кырылып калбайбы? Саясий немеңер, токтоткула оюнуңарды. Ким ооруп атат ушул Оорубайт бул жерде? жакта өзү. Күндүн суугунан üşүдүк баардыгыбыз. Ооруганда 2 айдан бери чогуу жатып. Ооруганда 2 айдан бери өлүп, кырылып кетмек силердечи. 2 айдан бери кырылып калмак жок, эчким оору болгондо. Жатабыз мына 2 айдан бери баарыбыз чогуу. Ооруган жокпуз. А боюнда барлар болсо, азыр мына сыздай жатып, ичи ооруп атыптыр. Почкалары болуп атабыз баары. Төрөйүн деп калыптыр алдыдагылар, төрөйт. Алды уже төрөйүн деп. Төрөйт бул жерден бүгүн биздин. Ушул жер суукта жатып төрөйүн. Таркагыла парламент. Шарт жок жерде чын боор ачыбайсыңарбы? Жок жерде ошо наристелерге боор ачыбайсыңарбы? Өзүңөр жылуу жерде жатасыңар, эч нерсени сезбейсиңер. Акча жок, акча жок бул жакта, бир адамдарда акча жок. Ушул Москвадан көчөдөн келип атышат. Бекер алып кеткенге жетпейби? Биздин акча жок калды. Тамагы тастайсыңар кыргыздарды. Уялбайсыңарбы, депутаттар? Андай эмне иштеп жүрөсүңөр? Каттап, жума намаздарды окуп турабы? Турабы эл? Каттадыңыз. Биз эл, мусулман келди бизге. Бизге молда президент келди деп биз сүйүнүп, бүткүл эл сизге шайлаганбыз. Сооронбай Шарипович, мен лично сизге кайрылам. Сизден сураныч, кол коюп койчу. Запаска болду. Апарып жактырайык ошол Кыргызстанга. Мына жерден алып кетчи бизди, сураныч, Сооронбай Шарипович. Окуган беш намал намазың ошондо кабыл болот, иншалла. Могу жерде эл даттанып жатса, намазыңар кабыл болбойт. Эч ким, на депутат жана башкаңар. Кабыл болбойт намазыңар. Орозо күндө. Орозо күнү. Ачып койчу, эй, кол коюп койчу, кетип калайлы. Мына водительдер турабыз, эй, өткөн потокту водительдер таштадыңар. Мунусунда дагы эмне кылган атасыңар, эй? Намаз окуйм деп, монтип жума намазда турасыңар, эй, могу элге кайрылгыла, элди алып кет, анан намаз оку, ошондо кабыл болот орозоң да, намазың да. Туура. Сообун аласың, элдин батасын аласың. Мына жерде жана башка орозонун күнүндө бизге тамак ас берип атышат, келип ары бери өтүп таштап. Бирок бул жерде ушунча эл экенбиз, болуп деп атабыз ошону. Энди ойлосоңор, ысык диванда, кожаный дивандарда жатып, бизди ойлоп койгулачы. Кожаный диван алып бир күн тешип чыгат силерди. Ачып койчу жолду, кетип калайлы. Мусулмансыңарбы, айланайын, эй? Орус башы менен айтып атат, эй, кыргыз эли, биз силерге, мне вас жалко деп атат, эй. Казак айтып атат, өт дейт, өт, чалсын өдөң, өт, кет деп атат. Өзбек туугандарды лично президент айтыптыр, эй. Менин бир өзбегим калса, мен личный самолет жиберип алып кетем дептир. Бизге личный самолет жибербегиле. Кол коюп кой, элимди кел деп кой, болду. Биз өзүбүз кетип калабыз. Туура, туура, туура.